Ош шаарына кош келиңиздер! Бул 330 миңден ашык адам жашап жана иштеп жаткан кооз жана кереметтүү жер. Ал эми кесипкөйлөрдүн жүрөгү ар бир адамдын өмүрү жана ден соолугу үчүн тынчсызданат. Мисалы, тез жардам станциясында. Бул борбордо ар бир көз ирмем кимдир бирөөнүн өмүрүн сактап калууга болгон мүмкүнчүлүк. Бирок биз канткенде тез жардамга ыкчам жана эффективдүү жетүүнү камсыздай алабыз? Жообу жөнөкөй: инновациялар, заманбап технологияларды ишке киргизүү. Германия өкмөтү менен кызматташуунун аркасында ишке ашкан автоматташтырылган маалыматтык системаны ишке киргизүү. Бул система чалууларга тез жооп берүүгө жардам берет. Анын жардамы менен бригадалардын иши координацияланып, тез жардам унаалары үчүн эң мыкты маршруттар түзүлөт. Кыргызстанда санариптик саламаттык сактоо боюнча концепциясы ишке ашырылган. Ушул концепциянын алкагында бир нече санариптик чечимдер ишке киргизилген. Алардын бири — Ош шаарынын тез жардам кызматынын маалыматтык системасы. Натыйжада бейтаптар медициналык жардамды тезирээк алышат, анан ушул системасы өмүрүн сактайт. Биздин кийинки милдетибиз — ушул системаны Кыргызстандын башка региондордо ишке ашыруу. Ушул проектти биз Германиянын өкмөтү биргеликте ишке ашырганбыз. Ошол үчүн Германиянын өкмөтүнө ыраазычылык билдиребиз. Тез жардам станциясынын ишинин натыйжалуулугу өзгөчө мааниге ээ. Ар бир адам ишене алат: тез жардам бул жөн гана ураан эмес, өзгөрүлгөс чындык. Заманбап санариптик инструменттер жана чечимдер диагностиканы, дарылоону жана саламаттык сактоого кеткен жыйындарды жакшыртууга жардам берет. Бул эл аралык тенденциялар жана ыкмалар 2030-жылга чейин туруктуу өнүгүүнүн глобалдык стратегиясынын ажырагыс бөлүгү болуп саналат. Ал эми GIZ Кыргызстандын Саламаттык сактоо министрлигине тез жардам кызматын санариптештирүү жана модернизациялоо боюнча Ош шаардык медициналык тез жардам борборунда ишке киргизилген жаңы автоматташтырылган маалымат системасы мындай иликтүү кызматташуунун эң сонун мисалы болуп саналат. Заманбап технологиялар, кесипкөй кызматкерлер ар убакта жардам берүүгө даярдык. Санариптик чечимдер биздин дарыгерлердин натыйжалуу иштеши үчүн ишенимдүү өнөктөш болуп саналат. Ош шаары, тез жардам, камкордук, ишенимдүүлүк.